Биздин шлактанган организмибиз. Мынакей, ал эми бул жака мен кофени коюп коеюн. Мынакей. Кофенин баардыгын салбайм, кыздар, бул жерде мен жарымын эле саламын. Кандай кылып тазалайт, көрөсүздөр. Мынакей, бул кофе давленияны нормалдаштырат, организмди тазалайт, андан сырткары арыктоого өтө сонун жардам берет. Ушундай капкара болуп калды биздин мына организмибиз, шлак болуп, токсиндерге толуп калды. Эми ушуну, мынакей, шлак болгон организмдер. Ал эми бул таза суу кандай кылып кетирет? Мынакей, таза суу. Ал эми бул кофе. Кофе, суу иче беребиз, суу менен тазаланамын, суу менен жакшы боломун дегендер чоң адашат да. Мынакей, мына суу, сууга салынган, суу менен тазаланган организм. Ал эми бул кофе. Кофе мындай салып, бир эки мындай кылганда эле уже тазалап койду. Эрсак турецкий компаниясынын кофеси только. Башка кофелер менен сынап көрдүм, мынчалык тазалабайт экен, кыздар. Бул кофе 2 айга сизге жөн эле жетет. Черный бар, сүт кошулганы бар. Суу тазалай албаганды мына биздин кофебиз мына уже бир эки неме кылганда уже тазаланып чыгат. Ушундай кылып биздин организмди очищение кылып берет, кыздар. Бир жылда жок эле дегенде бир жолу организмиңизди очищение кылып турсаңыз, сиз эч кандай давление оорулары менен, жүрөк оорулары менен, оор, бөйрөк, өт оорулары менен оорубайсыз. Туура.